саламатсыңарбы балдар Бүгін силер менен 8 сегизинчи химия предметин андан ары үйренуіні ұланталық. уланталык анда эмесе бүгүнкү силерге өтүлө отырған сабақтың темасын көңіл қойып жазып Сабақтың темасы кристалдық торчо молекулалық атомдық түзүлүштөгү заттар Бұл сабақта сілер заттардың агрегаттық абалы жөнүндө түшінік аласыңар Заттардың кристалдық торчоларын салыштырасыңар ошондой эле мезгилдик таблицада жайгашкан элементтердин орду менен таанышып алар пайда кылган жөнөкөй заттардын кристалдык торчолорунун типтерин салыштырасыңар анда сабактын биринчи максатында көрсөтүлгөндөй заттардын агрегаттык абалы жөнүндө сөз кылуудан баштасак силерге белгилүү болгондой заттар үч агрегаттык абалга ээ катуу суюк жана газ мисалы кычкылтек газын эске салгыла ал кадимки шартта газ ал эми минус жүз токсон төрт градус цельсияда көгүлтүр түстөгү суюктукка өтөт эгерде минус эки градус цельсияга чейин дагы анда көк түстөгү кристалдық заттарды пайда кылып катуу кар сыяктуу массаны түзөт жалпысынан катуу заттар эки топко бөлүнөт аморфтук жана кристалдык заттар азыр силер менен биринчи аморфтук заттардың мисалдарын биздин турмушубузда көріп жүргөн мисалдардан келтирип көрөлү анда көңүл бурсаңар аморфтук заттарға мисалы бал парафин мармелад пластилин пластмасса сагыз шоколад жана ушул сыяктуу көптөгөн мисалдарды келтирүүгө болот аморфтуу заттардың мисалдары менен тааныштык анда келгиле жыйынтык чыгаралы аморфтуу заттар кандай физикалык касиеттерге ээ бул заттардын баардыгын силер турмушуңарда колдонуп жүрөсүңөр анда чогуу жыйынтык чыгаралы биринчиден аморфтуу заттар кристаллдык торчого ээ эмес заттарды түзүп турган бөлүкчөлөр же атомдор ирээттүү жайгашпайт алар белгилүү кайноо балкуу температурасына ээ эмес мына ушундай өзгөчөлүгү менен булар аморфтуу заттар деп аталат ал эми кристалдык заттар болсо аморфтуу заттардан айырмаланышат аларды түзгөн майда бөлүкчөлөр белгилүү бир ирээттүүлүктө жайгашып кристалдык торчолорду түзүүгө жөндөмдүү болушат силер элестетсеңер бир ууч буурчакты алып түбү чуңкурураак келген идишке салып катуу чайкап кайра тынч абалына коюп койсоңор анда буурчактар алты бурчтук формасын түзіп, белгилүү бир жағашып жайгашып калат мына ушул сыяктуу эле газ заттар суюк абалындагы заттар деги эле заттардың заттардын баардыгы эле заттар катуу абалга өткөндө аларды түзіп тұрған майда бөлүкчөлөр дагы мына ушундай ирээттүүлүктө жайгашып ар кандай кристаллдык торчолорду жөндөмдүү болушат анда кристалдык заттар кристаллдык торчонун түйүндөрүндө кандай тартиптүү иреттүүлүк менен жайгаша тургандыгын азыр силер менен чогуу мындайча элестетип көрөлү кыялыбызда бул чекиттерди кесилишүүчү сызыктар менен бириктирсек кристалдык торчолор деп аталган мейкиндиктеги каркас пайда болот бөлүкчөлөр жайгашкан чекиттер кристалдык торчолорунун түйүндөрү деп аталат элестетилген торчонун түйүндөрүндө же атом же молекула же иондор болушу мүмкүн мына ушул атом молекула ион сыяктуу бөлүкчөлөрдүн жайгашуусуна жараша кристалдык заттар төрт топко бөлүнөт молекулалык кристалдык заттар атомдук кристалдык заттар иондук жана металлдык. аларга мисалдарды келтирип көрөлү мисалы молекулалык кристалдык затка с о молекуласын анын кристалдык торчосуна көңүл бургула молекулалар жайгашты ал эми атомдук кристалдык затка мисал келтирсек көмүртек кристалдык торчосуна көңүл бурсаңар көмүртектин гана атомдору жайгашты ал эми кристаллдык заттардын иондук мисалына келтирсек натрий хлор торчосуна көңүл бургула жашыл сары түстөгү бул натрий жана хлор иондору кезектешип жайгашкан ал эми металдык кристалдык заттарга жездин мисалын алалы кристалдык торчодо кызыл түстөгү бул жезтин атомдору жана иондору болуп саналат анда келгиле бұл заттардың аталышы менен таанышып көрөлү молекулалык кристаллдык затка азыр силер кургак муздун мисалын көрүп турасыңар ал эми атомдук кристалдык затка алмазтын кристаллдык торчосун көрүп турасыңар ал эми иондуктун мисалы катарында галиттин мисалын келтирдик акыркы мисалда болсо мисалын келтирдик демек азыр жыйынтык чыгарсаңар болот жогоруда аморфтуу заттар белгилүү кристалдык торчого ээ болбойт белгилүү кайноо температурасы балкуу температурасына ээ болбойт деп айтканбыз анда кристалдык заттар жалпысынан кандай физикалык касиеттерге ээ болот бул мисалдарга таянып жыйынтык чыгаралык биринчиден кристалдык торчого ээ болот биз жогоруда тааныштык алардын мисалдары менен экинчи жалпы физикалык касиети затты түзүп турган бөлүкчөлөр же иондор же атомдор же молекулалар ирээттүү жайланышат ал мисал менен жогоруда тааныштык ошондой эле ар бир заттын балкуу кайноо температурасы туруктуу болот азыр силер менен аталган мисалдардын ичинен эки мисалды алып туруп алардын балкуу кайноо температурасын жана кристаллдык торчосун салыштырып көрөлү мисалы алмаз жана жез алмазтын кристалдык торчосунда көмүртектин гана атомдорунан турат жездин кристалдык торчосунда жездин атомдору жана иондору жайгашкан ал эми алардын балкуу кайноо температурасын салыштырсак алмаздыкы үч миң беш жүз градус цельсияны түзөт кайноо температурасы төрт миң эки жүз градус цельсияны түзөт анда жездики менен салыштырып көргүлө жездин балкуу температурасы миң сексен үч градусту түзөт алмаздыкы менен салыштыргыла аныкы үч миң беш жүз деп айтканбыз ал эми кайноо температурасын карагыла эки миң беш жүз алтымыш жети градус цельсияны түзөт экен ал эми алмаздыкын карагыла төрт миң эки жүз мына ушул сандардан улам мындай суроо келип чыгат эмне үчүн алмаздын балкуу жана кайноо температурасы жездикине салыштырмалуу кескин жогору суроо түшүнүктүүбү анда азыр силер менен алмастын кристалдык торчосунун өзгөчөлүгү жөнүндө сөз кылып бул жөнүндө кененирээк маалымат алып алалы алмастын кристалдык торчосунда ар бир көмүртектин атому башка төрт көмүртектин атому менен бирдей аралыкта байланышкан калган көмүртектин атомдору да бири бири менен ушундай эле ирээтте бирдей аралыкта байланышат мейкиндикте бул атомдордун бирөө борборунда калгандары тетроядрдун чокусунда жайгашып бири бири менен туташтырылган бул симметриялуу жана бекем байланыш болуп саналат ошондуктан алмаз жаратылыштагы эң катуу заттардын бири алмаз башка катуу заттардан айырмаланып төрт миң эки жүз градус цельсияда кайноо температурасына ээ болот дагы азыркы мисалдагыдай жезге салыштырганда тунук жалтыраак болот алмаздын ушул тунук жалтырак өзгөчөлөнгөн касиетине байланыштуу зер буюмдарын жасоо үчүн байыртадан эле колдонуп келишкен алмасты жылмалап кырларын чыгаргандан кийинки формасы бриллиант деп аталат бул силерге белгилүү болсо керек мисалы төмөн жакта мисалдарга көңүл бургула россия императорунун жана британия императорунун таажыларын даярдоодо мына ушул бриллианттар колдонулган жана алмаз катуу жана бекем болгондуктан бул физикалык касиеттердин өзгөчөлүгүнө таянып аны айнектерди металлдарды бургулап кесүүдө үйді кешкен. кешкен. Заттардың дайыма эле кристалдық торчолордун түзүлүшүнө байланышты болу бербейт Бұл химиялық байланыштың типтеріне да байланышты болушы мүмкін. мисалы мисалда алмас каваленттік байланыш менен байланышса ал эми металдық болсо металлдык байланыш менен байланышкан бирок мисалдарды еске салып көрөлү мисалы фарфор менен жезден даярдалган идиштерди сындыра турган болсок анда фарфор бат эле чачырап сынат ал эми металлдан жасалган буюмчу ал болсо май тарылып ийилип гана кетиши мүмкүн мына ошентип атомдук түзүлүштөгү металлдык түзүлүштөгү заттардын физикалык касиеттери алардын кристаллдык торчолоруна дагы ошол эле учурда химиялык байланыштын тибиндеги өзгөчөлүктөргө дагы байланыштуу ар кандай физикалык касиеттерге ээ болушат биз силер менен жогоруда кристалдык торчонун түйүндөрүндө же атомдор же металдар жайгашкан мисалдарды карап көрдүк сабагыбыздын мындан аркы жүрүшүндө кристалдык торчонун типтеринин дагы бир түрү иондук жана молекулалык түзүлүштөгү заттардын мисалдары менен таанышалы бул эки түзүлүштөгү заттарды бири биринен айырмалоо үчүн алдыдагы суроого жооп берүү менен чогуу ойлонуп көрсөк анда бул суроого көңүл буралы суроону биринчи окуп көрөлү молекула деген түшүнүк кайсы заттын структуралык бирдиги боло албайт суроо түшүнүктүү болсо мен силерге мисалдарды сунуштайын биринчи жооп кайнатма туз экинчи жооп кургак муз бул эки мисал менен жогоруда тааныштык кристаллдык торчосу менен мисалдар менен дагы азыр мен силерге алардын формуласын сунуштайын кайнатма туз химиялык формуласы натрий хлор кургак муз формуласы CO2. Сілер силер формуласын билүү менен анда бул заттын структуралык бирдиги молекула деп жыйынтык чыгарсак болобу албетте жоқ. азыр силер менен кристаллдык торчосунун түйүндөрүнө көңүл буралы андан кийин туура жоопту тандасак биринчи сүрөттө кайнатма туздун кристаллдык торчосу берилди жашыл сары түстөгү бул натрий жана хлор иондору ал эми экинчисин карасаңар кургак муздун кристаллдык торчосу кристалдык торчонун түйүндөрүндө кээде ион кээде атом кээде молекула жайгашат деп айттык мына ушуга байланыштуу алардын физикалык касиеттери айырмалана тургандыгы жөнүндө жогоруда сөз кылдык анда силер суроонун максатына көңүл бурсаңар молекула деген түшүнүк кайсы заттын структуралык бирдиги боло албайт деп сурап жатат анда туура жоопту кабыл алалык албетте биринчиси боло албайт натрий хлор молекуласы деп айтуға мүмкүн эмес ал эми ц о молекуласы деп айта алабыз эмне үчүн салыштыралы анткени кайнатма туздун кристаллдык торчосунун түйүндөрүндө натрийдин оң зарядталған иону же катиону ошондой эле хлордун терс заряддалган же терс иону кезектешип жайгашкандыгын көрүп турасыңар демек бул кристалдык торчодо кайнатма туздун макро молекуласын көрүп турасыңар натрий менен хлор экөө тең бир валенттүү алардын сандык катышын көрсөтүү үчүн шарттуу түрдө формуланы натрий хлор деп жаза алабыз ал эми анын макро молекуласы болгондуктан молекула деген түшүнүктү кабыл албайбыз ал эми экинчи мисалга көңүл бурсаңар кристалдык торчонун түйүндөрүндө с о эки молекуласы жайгашкан кара түстөгү көмүртектин атому бир атому ал эми көк түстөгү кычкылтектин эки атому демек үч атом биригип бир молекуланы түзтү с о эки деген молекуланы ал эми молекулалар болсо өз ара бири бири менен байланышканда ал салыштырмалуу начарыраак менен байланышат мына ушуга байланыштуу кургак муз кайнатма туздан физикалык касиеттери боюнча көп эле жагынан айырмаланат мисалы балкуу кайноо температуралар боюнча бул мисалдарды силер таап өз алдыңарча салыштырып жыйынтык чыгарып өзүңөр үчүн окуп үйрөнсөңөр болот анда азыр силер менен иондук байланыш менен молекулалык түзүлүштөгү кристаллдык торчонун түзүлүштөрүн салыштырып жыйынтык чыгардык келгиле анда алдыдагы суроого жооп берүү менен дагы бир жолу билимиңерди текшерип дагы бир жолу билимиңерди бекемдеп алсыңар анда бул суроого көңүл буралы кайсынысын кошпогондо иондық байланыш болып саналады суроолорго көңіл бургула кристалдық торчоның түйіндерінде калий ионы менен хлор иондор жайланышса экинчи жооп натрий ионы менен хлор иондор жайланышса үчүнчү жооп алюмний иону менен алюмнийдин атомдору жайланышса ал эми төртүнчү жооп алюмний иону менен хлор иондор жайланышса силер азыр жогоруда иондук байланыш жөнүндө түшүнүк алдыңар анда алған маалыматтарды түсінген болсаңдар албетте туура жоопту кыйналбай эле таптыңар деп ойлаймын мен сілерге тура жоопту сунуштайын анан жооптун тууралыгын текшерели Тура жооп албетте үчүнчүсү алюмний иону менен алюмний атомдоры жайланышса гана иондук байланыш боло албайт ал эми калган мисалдардын баардыгында калий натрий алюмний металдын иондору ал эми металл иондору хлор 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 иондору деп жазылып турат мына ушул мисалдардан улам эле иондук байланыш эмне экендигине жыйынтык чыгарсаңар болот ал эми алюмний иону менен алюмний атомдор жайланышса эмне үчүн ал иондук байланыш боло албайт бул металлдык байланыш болуп саналат анда азыр силер менен алюмний металлында металлдык байланыштын кантип пайда болгондугун алдыда сөз кылалык алюмний металлынын кристаллдык торчосуна көңүл бурсаңар биздин колубузда металлдын кесекчеси бар деп элестетели мисалы алюмний ал эмнеден турат биздин оюбузга алюмнийдин атомдору бар деген ой келет чынында эле ушундайбы талдап көрөлү биз билебиз көпчүлүк металлдардын сырткы катмарында электрондордун саны аз бирден 3ке чейин гана электрон ядрого начар тартылып турат Алюминий атомдун мезгилдик таблицада алган ордуна таянып сырткы катмарындагы электрондордун санын таап көрөлү ал бар бар. Демек, жағашқан, anda, 3 үчкө барабар демек алюминий 3 үчүнчү топтун негизги топчосунда жайгашкан анда анын сырткы катмарында 3 электрону болгондуктан бул 3 электрон жеңил үзүлөт да алюмнийдин атомы плюс 3 зарядына ие болған оң ион өтөт. Бұл процесті мындайча жазуға болот. Алюминий 0 минус 3 электрон стрелкадан кейін алюминий 3 плюс деп жазабыз. Оң жана терс зарядтар бір-біріне тартылар белгилүү. Анда алюминий иондору электронго тартылып, ал эми электрондор алюмний иону менен байланышып убактылуу атомды пайда кылат бул процессти мындайча жазабыз алюмний 3 плюс плюс үч электрон алюминий 0. андан кейін, электрондор кайрадан үзүлүп башка иондор менен байланышат бул процесс тынымсыз жүрүп турат үзүлгөн электрондор бир бүтүндү пайда кылуу менен бир иондон экинчисине байланышат кайсы электрон кайсы атомго тиешелүү экендигин аныктоо кыйын баардык үзүлгөн электрондор жалпы болуп саналат жыйынтык чыгара турган болсок металлдын кристалдарын металдың атомдору жана оң заряддалган иондор түзөт алардын ортосундагы байланышты бүт кристалл бою жылып жүргөн электрондор түзөт Ошондуктан атом тынымсыз ионго же тескерисинче атомго өтүп турат. Шарттуу түрдө бул процессти мындай сүрөттөсөк болот. Метал 0 минус N электрон стрелка коюп метал N плюс деп жасабыз. Анткени металлдардын электрондордун саны 1, же 2, же 3 болушу мүмкүн. Ошондуктан N'дин ордуна 1, 2, 3 деген сандарды қойу менен қычқылдану даражасындағы 1+, 2+, 3+, деп өзгерт аласыңар. Азыр болса, металдың атомдарын эмне біріктіріп тұрады деген сұрауға жауап алалы. Тура жауапты айтыш үшін атом деп айтуға болбайды. Атомдардың иондарын электрондор біріктіріп қармап тұрады деп айтсақ тура болады. Мына ошентип металдық байланышқа мындай жанықтама бере аламыз. Металдық деп металдар жана куймаларда атом иондордун ортосунда жалпыланган электрондордун катышуусунда пайда болгон байланыш металдық байланыш деп аталат Металдық байланыш иондук жана коваленттик байланыш менен окшоштугу бар металлдык байланыш сыяктуу эле иондук байланышта да иондор катышат бирок айырмасы оң заряддалганда терс иондор иондорда бар ал эми металдын кристалдарында металдын гана иондору катышат Металдық байланышта да коваленттік байланыш сияқты электрондорына негізделген. электрондоруна негизделген бирок коваленттик байланышты түзүүдө сырткы катмарындагы жупсуз эки электрон гана катышат ал эми металдык байланышты түзүүдө баардык атомдордун сырткы катмарындагы электрондору катышат да алардын бардыгы бүт кристалға тиешелүү болот мына ушунусу менен металдык байланыш айырмаланат биз менен жоғырда кристалдық торчолордун типтери менен танышу өттік. Бұл кристалдық торчолордун типтері боюнча айырмаланган заттарды мезгілдік таблицада жағашқан элементтердің орды бойынша да тауға жеңилирээк болот анда таблицаға көңіл бөліп, аларды айырмалағанды үйрөнөлүк өлік. таблицаға көңүл бурсаңар кристалдык торчонун типтери боюнча айырмаланған, металлдык атомдук заттарды болот биринчи топто экинчи топто үчүнчү төртүнчү жана бешинчи топто металдык байланыш менен байланышкан мисалдарды көрүүгө болот аларды силер түстөрүнөн көрүп турасыңар ал эми атомдук түзүлүштөгү заттардын мисалдарын мына жашыл түс менен белгилеп көрсөттүк Бор көмүртек кремний германий сыяктуу элементтер ошондой эле алтынчы топто селен теллур да кирет экен ал эми молекулалык түзүлүштө деп биз жогоруда айттык кристаллдык торчонун түйүндөрүнө молекулалар жайгашат деп мисалы көңүл бургула бешинчи топто азот фосфор ошондой эле кычкылтектерди көрүп турасыңар ал эми атомдордун саны боюнча айырмалангандыгына силер өз алдыңарча жыйынтык чыгарсаңар болот мисалы фосфор күкүрт булар алатропиялык түр өзгөрүүсү боюнча айырмаланган заттар булар жөнүндө силер тогузунчу класстын химия курсун окуп үйрөнгөндө да үйрөнөсүңөр ал эми газ абалындагы заттар азот тек ошондой эле эки атомдо тек фтор хлорлордун мисалдары менен таанышасыңар жана бром йод ал эми сегизинчи топтун негизги топчосунда жайгашкан инерттүү газдар же инерттүү газдарды асыл газдар деп да атап коюшат булар бир гана атомдуу болуп саналышат булар дагы молекулалык түзүлүштөгү заттардын мисалы болуп саналат бул мисалдарды өзүңөр үчүн шарттуу түрдө белгилеп чийип жазып алсаңар болот жана кристаллдык торчолор жөнүндө маалыматта пайдалансаңар болот келгиле анда бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктайлык келгиле анда бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктайлык биз бүгін менен бүгүн сабакта кристаллдык торчолор жөнүндө алар молекулалық атомдық иондық және металдық деп бөлінерін білдік. молекулалық түзүлүштөгү кристалдық торчоға, мысалы, құрғақ мусду атомдық түзүлүштөгү алмасты иондық түзүлүштөгү натрийдин хлоридин металдық түзүлүштөгү жестин мысалдарын тааныштык биз силер менен бүгүнкү сабакта кристаллдык айрым ғана мисалдарды келтіріп өттік Дағы қандай мисалдар бар аларды сілер оқу окуу китептериңерден оқып толуктасаңар болот анда эмесе силерге бөлүнгөн убакыт ушуну менен аягына келип жетти кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатта тургула